Саламатсыздарбы, парламентаризм сабактары талкуусун баштайбыз. Студиябыздын коногу Жогорку Кеңештин мурдагы төрагасы, белгилүү коомдук ишмер Медеткан Шеримкулов. Кош келдиңиз. Мына Кыргызстанда парламенттик системанын негизделишинин 80 жылдыгын белгилеп жатабыз. Бүгүн мына сиз менен ушул теманын тегерегинде маек курмакчыбыз. 1938 жылдын 24 июнунда, башкача айтканда мындан 80 жыл мурда, биринчи жолу Кыргыз ССР Жогорку Советине жалпы элдик шайлоо өткөн экен. Ага 284 депутат шайланыптыр. Ал эми сиз жетектеген Жогорку Кеңеш тарыхта 12-чи чакырылыштагы Жогорку Кеңеш деп аталып жүрөт. Ошондой эле коом тарабынан легендарлуу парламент деген дагы мүнөздөмө берилип, мына тарыхта ошентип легендарлуу парламент аты менен дагы жазылып калган. Мунун себеби эмнеде? Легендарлуу бул баягы ошол учурдагы парламентке элдин оң баасыбы, же тескерисинче абдан сын пикирлер көп болгонбу? Эч убакта легендарлуу деген сөз дүйнө тарыхында терс мааниде кабыл алынбайт. Бул туура мамиледе, жакшы мамиледе кабыл алынат сөздүн өзү легендарлуу деген сөз. Ал эми легендарлуу парламенттин кыргыз эли үчүн жаңы курулган кыргыз эгемендүү мамлекети үчүн жасаган эмгеги өтө жогору, өтө бийик. Анан чындыгында бул тарыхта калган чечимдер. Ушул эмне үчүн легендарлуу деген атка конгондугу мен кыскача түшүндүрүп берейин. Кыргыз Республикасынын, Кыргыз ССРнин Жогорку Кеңешине кезектеги шайлоо 1990 жылдын февраль айында болду. Бул 12-чи чакырылыштагы шайланып келген депутаттары болду. Анда депутаттардын саны элдин санына жараша 350 депутат болгон болчу. Мына биринчи сессия, ошол парламенттин биринчи сессиясы 1990 жылдын 10 апрелинде башталды. Ошол эле башталган эле сессияда чоң маселелер каралды. Ошол маселелердин негизи эмне деле? Биринчиси баягы организация маселелер, Жогорку Кеңештин төрагасын шайлоо жана башкалар, бул өзүнчө тарыхый бурулуш мезгилде ошол парламенттин кабыл алынган бир айрым чечимдерине мен сиздин көңүлүңүздү буруп коеюн. Биринчи эле сессияда Кыргыз Республикасынын жаңы конституциясын иштеп чыгуу жөнүндө сунуш кабыл алынды. Ошол эле сессияда Кыргыз Республикасынын, Кыргыз Советтик Социалисттик Республикасынын суверендүүлүгү жөнүндө декларация кабыл алуу деген закон кабыл алынды. Мына ошолордун негизинде биз жаңы конституцияны иштеп чыгууга кирише баштадык. Бир. Экинчиси, декабрь айында, ошол эле 90-жылдын декабрь айындагы Жогорку Кеңештин сессиясында Кыргыз Советтик Социалисттик Республика деген наамды жаңы кабыл алынып жаткан декларациядан Советтик Социалисттик деген аббревиатураны алып таштаган биринчи биздин республика болду. Ошондо биз Кыргыз Республикасы деп мамлекетибизди ошондо жарыялаган болчубуз. Туура, эми ошол учурда чынында эле мына эгемендүүлүктү сиздер жарыялагансыздар, сиздин колуңуз менен ошол декларация мына парламенттин архивинде турат. Бирок ошондой болсо дагы, ошол парламент деген бул ушундай бир орган экен. Бул ар дайым бул коомдун көңүл чордонунда болуп келет экен. Ар дайым сындаган дагы, ошол жаман жашоо үчүн дагы, экономика, өкмөт жаман иштесе дагы, бул парламент эң сын тепкиге кабылган, сын тепкиге алынган орган экен дүйнөнүн баардык бурчунда, демократиялык, мындай парламенттик демократия өнүккөн өлкөлөрдө. Мына сиздердин учурда дагы ошол депутаттарды коомчулук сындачу беле, же болбосо дайым эле ошол абдан маанилүү документтерди кабыл алдыңар деп мактап турчу беле? Жок, туура эмес, бир мындай ойлор болбосун. Булар легендарлуу болгондон кийин эле аларды эл журт колуна көтөрүп эле сыйлап эле жүргөн турбап эле. Жок, кандай эмес. Ал убактагы парламенттин атына дагы сындар өтө көп айтылчу. Мына мен ушу төрага катары менин атыма дагы, элдин атынан дагы, ошол жердеги отурган 350 депутаттын атынан дагы өтө көп сындар айтылчу. Ошонун баарына чыдап, ошонун баарын көтөрүп, себеби
Алдыга койгон максатыбыз биздики айкын болчу, биздин алдыбызга койгон максатыбыз ыйык болчу. Эмне максат эле? Биз тоталитардык режимден баш тартып, урап калган улуу империянын, улуу мамлекеттин ичинде өзүбүздүн территориябызды бөлүп алып, Кыргыз Республикасы деп. Ошол жердеги жашаган элдин тагдырын мойнубузга алып, мындан кийин мурдакы система кайрылышка кетти. Биз кайсы система өтөбүз? Кандай жол менен элди башкарабыз? Кандай кылып элди багып алабыз? Кандай чагылып мамлекеттин стабилдүүлүгүн сактап, ички жана тышкы душмандарга эч кандай мүмкүнчүлүк бербестен өлкөбүздүн территориясын ар бир квадратный сантиметр жеринен өйдө сактап, ар бир кыргыздын жараны үчүн кам көрүп, ушул мамлекеттерди өнүккөн алдыңкы мамлекеттердин арасына кошобуз деген тилек менен, ой менен, ак дил менен иштегенбиз. Мына ошондон легендарный болду. Ал эми ушул легендарный парламенттин республиканын ичиндеги эмгектери боюнча айтып койсом, бул 93-жылы 5 майда ушул эгемендүү республикабыздын биринчи конституциясы кабыл алынды. Мен ошол конституцияны кабыл алган киши, ошол конституцияны иштепчи болгон, непосредственно катышкан киши катары, эмне айтып коеюн, ал конституциянын үстүндө биз 3 жыл иштедик. Ушул конституцияны кабыл алардан мурда жарым жыл конституциянын концепциясын талкууладык. Бизге кандай конституция керек, кандай мамлекетке бара жатабыз, ошо бара жаткан мамлекетибизге жооп бере турган, ошого төп келе турган, алдыңкы койгон максаттарга төп келе турган кандай конституция иштеп чыгабыз деп, мына 3 жыл айынан ошо конституцияны иштеп чыккан болчубуз. Бул 93 жылкы конституция 2017 жылкы ноябрь айында бир жолу, декабрь айында бир жолу кабыл алынган конституция эмес. Бул өтө, өтө дыкандык менен терең ойлонулуп, башка мамлекеттердин, болгондо дагы Европа мамлекеттерин, өнүккөн демократиялык өлкөлөрдүн тажрыйбасын ошону үйрөнүп, ошону окуп, ошолордун ичинен бизге кандай жагы туура келиши мүмкүн, кандай жагын алсак деген ой пикир менен кабыл алынган конституция. Мен чындыгын айтканда ошо капа болом, ошол конституциядан бат эле кийинки мезгилдерде баш тартылып, мына уже 8-чи, 9-чу конституциянын реформасы болуп атат. Бул эми башка сөз. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын символдорун, желегин, гербин, гимнин бекитип отурат. Мына 18 декабрда 1992 жылдын 18 декабрында биз Кыргыз Республикасынын гимнин алган болчубуз. Мына жакында ошо Кыргыз Республикасынын гимни болгон жатат. 14 январь 1994 жылы биз Кыргыз Республикасынын гербин бекиткенбиз. 3 март 1992 жылы Кыргыз Республикасынын желегин кабыл алып, тоосун кабыл алып. Анан кийин Нью-Йорктагы Бириккен Улуттар Уюмунун алдындагы дүйнөлүк ООНго кирген мамлекеттердин желегинин алдында биз өз желегибизди көтөргөнбүз. Мына биздин ошол сиз менен отурган Ак үйдүн үстүндөгү желекти 5 мартта ошонун үстүн эшинин алдында чоң митинг жасап туруп ошол желекти Кыргыз Республикасынын бүгүнкү Манас бабабыздан калган улуу ыйык желек, ыйык туу, кызыл туу деп мына ошол желекти көтөргөнүбүзгө март айынын ичинде келе. Чөнтөңөргө баарыңар салып жүргөн Кыргыз Республикасынын сомунда 1993 жылдын 10 майынан баштап киргизгенбиз. Буларды айтып атканым себеби эмне? Ар бир эле мамлекет өзүнүн мамлекеттик аты, мамлекетте жашаган эли, мамлекетти башкарган бийлик бутактары, структурасы менен бирге ал мамлекеттин өзүнүн символдору болуш керек. Бирок эми тарыхчылардын көзү менен караганда бул легендарлуу парламент чыны менен эле абдан маанилүү чечимдерди кабыл алган. Бирок жөнөкөй карапайым ат уулдарыбыздын бүгүнкү күндөгү көз карашы менен алганда бизге ошол учурдагы бийлик, парламент, президент, өкмөт эмне кылып берди эле? Азыркы жашоо деңгээлибизди карагылачы, мына ушул деңгээлге алып келбедиби бизди деп нааразы болгондор да бар да.
Аларга сиздин жообуңуз кандай болор эле? Аларга менин жообум мындай. Легендарлуу парламенттин өзүнүн полномочиясы бүткөн мезгилге мына 23 жыл болуп отурат. 23 жыл болуп отурат. Бизден кийин канча парламентке эки палаталы болуп келишти, бир палаталы болуп келишти. Ошон үчүн мындан 23 жыл мурдакы болгон окуяны бүгүнкү күнгө келип туруп бизден сураш бул туура эмес. Мен айтып коеюн, легендарлуу парламенттин иштеген мезгили дүйнө тарыхында өтө чейрек кездеше турган тарых. Себеби бир система курап жатат. Жалаң эле бир өлкө кулап, анан кийин ошо кулаган өлкөнүн негизинде ошол эле мурдакы эле тартип менен иштеп кеткен дагы тарыхта мамлекеттер болот. Биз болсо улуу мамлекеттен кураган ошол курандын ичинен бөлүнүп чыккан мамлекетибиздин ичинде жаңы тартип куруш керек болду. Жаңы система, жаңы башкаруу, жаңы карым катнаш. Бул баардыгы тең жаңыдан башталган болчу. Мындай адамзаттын тарыхында өтө чейрек кездеше турган окуялар. Легендарлуу парламент учурунда мынакей бул ал жерде иштеген депутаттар, мамлекеттик кызматкерлер болсун, эл тарабынан шайланып келгендердин баардыгы бул советтер союзу учурунда тарбияланган адистер болгон да көпчүлүгү. Анан кийин алардын ошол жанагы тармактар боюнча профессионалдуулугун дагы ошондон деп айтышат. Ошол советтик учурда мындай коммунисттик идеология менен суарылган бул инсандар кантип эле ушул мындай кыска мөөнөттүн ичинде эле демократтарга айланып, ой эркиндиги, сөз эркиндиги мындай күчтүү инсандарга айланып кетти деген суроо туулат да. Ошол процесс кандайча өткөн? Коммунисттик режим кулагандан кийин ошонун ордуна жаңы идеология тартуулап, жаңы идеологияны элге берүү керек деген ар түркүн айтылып келген ой пикирлер, ошол ой пикирлер бүгүнкүгө чейин айтылып келе жатат. Мен өзүм мурдакы мезгилдеги идеолог кызматкери катары айтып коерум мындай. Идеологияны болгондо да мамлекеттик идеологияны бир комиссияга тапшырып туруп, ошол идеологияны жаңы иштеп чыксын, анан эл кабыл ала коет деген бул өтө тайкылык жана туура эмес. Жаңы идеология эмнеден келип чыгат? Жаңы идеология ошол мамлекетте жашаган элдин турмушунун өзгөрүшү, көз карашынын жаңы мезгилге, жаңы коомго туура келгенде жаңы ой пикирлердин пайда болушу. Эң негизи элдин жашоо турмуштарын жакшы деңгээлге көтөрүлүп, ошол мамлекеттеги жашаган кайсы гана улуттагы болбосун, ошол мамлекеттин жарандарынын баардыгы мына ушул биздин мамлекет, биз ушул мамлекетте жашайбыз, ушул мамлекетти көтөрөбүз, бул мамлекеттин кыйынчылыгы дагы биздики, бул мамлекеттин кемчилдиги дагы биздики, бирок ушул мамлекетти биз кыйынчылыктардан, кемчиликтерин жоюп, кыйынчылыктарынан өтүп, жакшы мамлекетке алып келип, ушул мамлекетте жашайбыз деген ойго келип, ошого аракет кылганда анан жаңы идеологиялар чыгат. Азыр любой идеологияны талкуулаган менен андан пайда чыкпайт. Ошо менин суроом ошондой болуп атат да. Мынакей кечээ күнү эле коммунисттик идеологияны ташып жүргөн, коммунисттик партиянын партбилетин көтөрүп жүргөн адамдар мына сиздердин эле ошо сессияда билеттерин тыштап демократ болуп кетишпедиби? Ошол өзгөрүүлөр кандайча болду? Адамдын ички дүйнөсүндөгү өзгөрүүлөр кантип ушундай тез арада болду да? Себеби дегенде азыр деле түшүнбөйт да. Бир партияны тыштап экинчи партияга өтүп кеткен ишмерлерди азыркы учурда деле адамдар түшүнбөйт да. Бирок ошол учурда кандай болду бул ушул процесс? Сиз айткандай, ошол убакта Кыргыз Республикасынын айрым эң жогорку бийик деңгээлдеги иштеп жаткан жетекчилери жанагы Москвадагы болгон мамлекеттик төңкөрүшкө болгон аракеттен кийин өзүнүн партбилетин таштап кеткендер болду. Бул массовый болгон эмес. Биринчиден. Экинчиден, коммунисттик идеология бүгүнкү идеологияга таптакыр кошулбайт, таптакыр туура келбейт деген ой өттө
жаңылышой. Себеби коммунистик идеянын эң көп жактары, эң жакшы жактары бул дүйнө элдеринин арасында кабыл алууну үйрөтүп турган нерсе. Маселен, патриоттук. Маселен, мамлекетти коргоо, элиңди коргоо. Мамлекеттин кызыкчылыгы, мамлекеттин туруктуулугу, мамлекеттин келечеги керек болсо сенин өзүңдүн личный өмүрүңдөн жогору деген ой пикирлер. Мына ошоларга ким каршы чыга алат? Мына ошол эле биздин колубузга келген жаңы мамлекетти, ошону өзүбүздүн мамлекет катары ошону калыптандырып алуу бул биздин алдыбызга койгон тарых биздин алдыбызга койгон чоң сыноо дагы болчу, чоң милдет дагы болчу. Сиз айткандай, ошол мындай деп жатпайсызбы? Ошол легендарлуу парламентке шайланып келген 350 депутат көпчүлүгү советтик мезгилде төрөлүп келип иштеген кишилер деп. Жок, көпчүлүк эмес, бардыгы тең. 100%. Советтердин абагында төрөлгөн, советтердин абагында билим алган, иштеп атышат жана башкалар. Бирок легендарлуу болгонун дагы бир чоң касиети мына ошол сиз айткан жанакы мурдакы Советтер Союзуна компартиянын мезгилиндеги коммунисттик системанын мезгилиндеги кыйынчылыктарды туура эмес багыттарды ошол депутаттар туура түшүнүп биз мамдан баш тартышыбыз керек экен. Биз дүйнөлүк образец, дүйнөлүк пример мына мындай экен, үлгү мындай экен, биз мынабы жагын алалык. Дүйнөлүк мамлекеттик түзүлүштүн жакшы жактарын биз алалык, тетиги кечээ бүгүнкү кемчиликтерин биз артка калтыралык дегем. Бирок эми бул мыйзам ченемдүү көрүнүш. Сиз баягы легендарлуу парламенттин төрагасы катары ошол парламентти башка парламенттерге үлгү болсун, тарыхта бир бийик аты сакталып калсын деп айтасыз. Чоң иштер албетте айтылат. Бирок ошондой болсо дагы беш кол тең эмес да, Медеткан Шеримкулович. Мисалы 350 депутаттын баардыгы ошол легендарлуу деп деген атка татыктуу эмеспи, ошол да суротулат да. Себеби дегенде мына Кыргыз Республикасы эгемендүүлүк алганда социалисттик өлкөдөн дароо эле мындай рынок экономикасына багыт алган капиталисттик өлкөгө, жеке менчикке өткөргөн баардык мамлекеттик ишканаларды өлкөгө айланды да. Ошол учурда ошол депутаттар ошол учурдан пайдаланып мындай жеке кызыкчылыгы үчүн байып алган, менчиктештирип алган учурлары болдубу? Ооба, абдан туура суроо. 350 кишинин баардыгын идеальный болуп иштеп кет деген болбойт. Мына азыркы биздин мына 120 депутаттардын атына деле ар түркүн ой пикирлер айтып атылат. Конкретный бир депутатка айтылган ой пикир менен парламентке негизинен болгон ой пикир эки башка нерсе. Мына бүгүнкү парламентти мен өзүм ойлойм, абдан жемиштүү иштеп жаткан парламент деп. Бирок ошонун ичинде айрым депутаттардын атына ар түркүн сөздөр айтылып жатат. 350 кишинин атына дагы ар түркүн сөздөр айтылчу. Бул сөзсүз боло бере турган нерсе. Баардык беш кол тең эмес. Ошол 350 кишинин ичинде ар түркүнү бар болчу. Мына 1990 жылы шайланып келген депутаттардын 12 проценти жумушчулар болчу. Именно жумуш табынан чыккандар. 13.5 проценти колхозчулар болчу. То есть аграрный системада бүгүнкүдөй айтканда иштеген кишилерден болчу. 75 проценти булар интеллигенциялар болчу. Булар кимдер эле? Райондордун, шаарлардын жана башкалардын жетекчилери, интеллигенция, мунун ичинде окумуштуулар, жазуучулар, медицинанын, билим берүүнүн, маданияттын жана башка тармактардын баарынан келген кишилер болчу. Мына ушулардын составы жөнүндө бир эки сөз айтып коеюн. 350 кишинин ичинде 10го жакын академиктер бар болчу. Менсиген жазуучулар бар болчу. Менсиген дүйнөгө атагы чыккан мына Төлөгөн Касымбеков, Мар Байжиев, Казат Акматов жана башка менсиген жазуучулар бар болчу. Эстебес Турсуналиев бар болчу. Композиторларыбыз бар болчу. Мына ошолордун баардыгы келип туруп ошол парламенттин негизин уңгузун түзгөн. Ошолордун ичинде эң бир мыкты мыкты инсандарыбыздын бири болгон мына Камбаралы Боболов деген азамат бар эле.
сессия сайын мага тийишип жанымды койбойм, айткан шарым кол кыргызча сүйлөңүз, сиз сүйлөбөсөңүз ким сүйлөйт деп кыйкырып турган депутаттардын бири. Бул адамдар чындыгын айтканда мына ошо парламенттин көркүн чыгарган, ошол парламентти чыныгы легендарлыгы айланткан ушундай Кыргызстандын атын, кыргыз элинин кыргыз деген наамын дүйнөгө тааныткан улуу инсандар бар болчу. Ошонун ичинде жөнөкөйлөр да бар болчу. Анан сиз айткандай мамлекет туурап атты, чоң мамлекет, чоң дүйнөдөгү мамлекет туурап атты. Ошонун урандысында, ошондон пайдаланып жеке өзүнүн кызыкчылыгын өткөрүп, жеке өзүнүн мүмкүнчүлүгүн чөнтөгүн кеңейтип, байлыгын арттырып, ошо урап жаткан мамлекеттин ичинен урандыларынын бир топ жакшы жактарын өзүнө алып калууга жасаган аракеттер көп болду. Мен ошонун негизинде ошону көрүп туруп 1994-жылы биз парламентте депутаттардын, именно депутаттардын аткаруу бийлигинин жетекчилеринин жана башкалардын кредит алуу боюнча, приватизация боюнча жана башка маселелер боюнча кетирилип жаткан чоң кемчиликтерди карап чыгуу боюнча комиссия түздүк. Шунун бир эки эле примерин айтып коеюн. Биз ошо комиссиянын аягына чыкпай калды. Эки себеп болуп калды да буга. Ошол комиссия текшерип жаткан мезгилде мындай бир фактылар чыккан. Кечээнкү эле иштеп жүргөн жетекчилер жана приватизация баштаган мезгилде, маселен, Волга машинесин 123 сомго приватташтырган окуялар болгон. Ошол легендарлуу парламенттин кризисине алып келишинин себебинин эң чоң эки себеби болду. Биз кумтөр маселесин президентке дагы, өкмөткө дагы ушундай тапшырма бердик. Силердин алып кирген проектиңер жарабайт. Биздин оюбуз мына мындай. 67% республиканы болуш керек. 67% кумтөрдүк. Силердин комиссия менен түзгөн договорду биз бекитпейбиз. Күзүндө алып келип туруп, парламентке коюсуңар деп президентке дагы, өкмөткө дагы поручение бергенбиз. Күзгү парламенттин сессиясында ушул маселелер, ушул эки маселе парламенттин сессиясында каралбаш үчүн, себеби каралса көп кишилердин атына дагы, көп кишилердин ишине дагы чоң бир сөз, чоң бир зыян келтириле турган фактыларды өздөрү көрүп турду дагы. Анан кийин легендарны парламенттин сессиясын өткөрбөйгө аракет кылышпады. Анан ошол сөзүмдү улап айтып коеюн, тарыхтын тастыгы үчүн, тастыктап коюш үчүн. Ушул убакка чейин биздин тарыхый илимий жазууларда дагы легендарлуу парламент 1994-жылдын сентябрына чейин иштеген деп жазылып келет. Бул туура эмес. Легендарлуу парламент өзүнүн полномочиясын 1995-жылдын март айына чейин сактап калган. Ал эми 13 сентябрь 1994-жылы бүт президент баш болуп, өкмөт баш болуп, жергиликтүү аткаруу бийликтери баш болуп биздин кезектеги сессиябызды өткөрбөй коюуга ошол жердеги депутаттарды бияка жибербөөгө аракет кылып кворум болбой калды. Бар болгону кворум болбой калды. А президиум өзүнүн ишин мартка чейин улантып берди. Маегиңизге рахмат. Ушуну менен бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыкты. Парламентаризм сабактары талкуусунда биз бүгүн легендарлуу парламенттин төрагасы Медеткан Шеримкулов менен кеп курдук. Саламатта калыңыздар.